Кыргыз элибизде сөз бар эмеспи, асыл таштан чыгат, ал эми акыл жаштан чыгат деп. Ошол жаштарыбыздын идеялары, ошолордун көйгөйлөрү же болбосо ийгиликтери элге чагылдырылып, ошондой эле соц тармактарда коомчулукка жеткен болсо, демек, биздин максаттарыбыздын кичине бөлүгү элге тарап атат деп ойлойт элем. Анан буюрса, ушул мобилдик кинофестивалдын экинчи сезону башталганы турат. Ийгилик каалайм биздин дирекцияга, ошондой эле эксперттер командасына күч кубат берип, аларга чоң чоң ийгиликтерди каалап кетем. Ошолордун сынынан өтүп, ошолордун жол жобосунан өткөн көптөгөн кинофестивалдарды жаратабыз деп ишенем. Ушул кыздар укугу боюнча мобилдик кинофестивалыбызга чоң ийгиликтерди каалайм. Чоң.